Дагы бир жолу ассалам алейкум, урматтуу «Бишкек Кабар» Ютуб каналынын катталуучулары, ардактуу көрөрмандар, ардактуу Ютуб сүйүүчүлөр, «Бишкек Кабардын» катталуучулары. Мен «Бишкек Кабардын» өзүнүн мурунку алып баруучусу, мен кайра келдим. Буюрса, сиздерге ушул Бишкек унаа базарындагы баардык автоунаалардын бааларын билип бергенге аракет кылам. Мындан ары өзүм тартам, мындан ары өзүм иштейм. Ошондуктан сиздерди актив көрсөтүүнү суранабыз. Актив көрсөтүңүздөр, видеону аягына чейин көрүп, лайк басып туруңуздар. Бүгүн 2021-жылдын 27-июну, авторынок Бишкек, Риом унаа базары. Биз сиздерге ушул адаттагыдай немец унааларды көрсөтүүнү улантабыз. Бул жерде, охо, элестеликтер, суусундуктар, балмуздактар чыгыптыр. Биз сиздерге адаттагыдай немец унааларды көрсөтүүнү улантабыз. Видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Audi HS эмес, Audi C4, кечиресиздер, C4 кузов, 92-жылы чыккан, объем 2,6, расход 12, баасы 190 000 сом. Вариант бар экен. Номери 702 88 09 88. Салону үстүндө люк дагы бар. Дагы бир жакшы абалда, таза Audi C4, 92-жылы чыккан, объем 2, инжектор, коробкасы механика, баасы 300 000 сом, номери 0500 88 31 88. Ушундай баа бериш керек. Ушундай автоунааларды жакшы, ушул убакка чейин таза кармап, таза айдап жүргөн айдоочуларга баа берсек болот. Ушунчалык таза сактап жүргөндөрдү. Кузов дагы таза. 2,6 деп издегендер көп болуш керек. Салон дагы бир кайра көрүп коелу. Ушундай аудилер каяктан пайда болот десе, биздин кыргыздар жакшы турбайбы, э? Ушундай таза сактап, автоунааны дагы сүйүп айдагандар көп да биздечи. Дөңгөлөктөрү дагы, протектори жакшы экен. Мерседес кара түстө, 223 кузов, 3,2 автомат, 2002-жылы чыккан. Так, дизель экен, 3,2 объем, дизель, состояниясы өтө жакшы дейт. Баасы 6700 доллар, номери 0500 182 186. Отуруштары кара түстө кожа, стеклоподъемниктери электрический, баары бар. Иштейт. Азыр от алып турган учур экен. Ушундай таза экендигин карасаңыздар, бул дагы таза экен, состояниясы жакшы. Пробег канча болуп калды? Пробег канча болду? 300 000 километр жүрүптүр. Кара түстө Audi A6, 2002-жылы чыккан, объем 2,4, механика, баасы 3750 доллар. Номери 0500 18 21 86. 18 21 86. Коробка механика. Audi A6 2,4 объем деп издегендер көп, багажы да өтө кеңири деп дагы издегендер көп да. Мына карасаңыздар, бул жагда кеңири. Крылосунда же бамперинде сызылган, урулган жери жок. Жакшы абалда кара түстө 210, 2001-жылы чыккан, объем 3,2, CDI, дизельди экономичный деп издегендер көп болуш керек. Отуруштары да кара түстө кожа экен. Расход жүзүнө 10 дейт. 4600 доллар, төрт мест, обмен жок экен. Номери 0700 75 58, а 38 40, 75 38 40. BMW 520, 46 кузов, 250 000 километр жүргөн, жылы 2000, объем 1,8, коробка механика, расход 8-11. Баасы 2800 доллар, номери 706 30 58 18. Кызыл түстүү, жакшы абалда Венто, 92 жылы чыккан, объем 1.8, механика, 205 000 сом. Состояниясы жакшы, дөңгөлөктөрү кышкы. Клиенттер кайсы номерге чалыш керек? Клиенттер кайсы номерге чалыш керек? Номери жок экен. Номерди койбодум атайын. Чала берип кыйнайт. Кайсы номерге чалыш керек, айтып койсоңуз. 0700 01 02 20. Кичине акырыныраак, катуураак. 0700 01 02 20. Состояниясы ушул Вентонун дагы абалы жакшы экен, кызыл түстүү. Гольф 3, жашыл түстө, 92, 1.8 моно, коробка механика, 180 миң сом. Номерин айтып койсоңуз, номерди. Ака, номер. А, кереги жок дейт, анда көрбөй эле коелу. Passat B4, 94, 1.8 моно, газ, бензин, коробкасы механика, баасы 220 миң сом. Номери 0700 055 112 деген номерде турат. Дагы бир жакшы абалдагы Венто, серый цветте, 2000 жылы, 94 жылы чыккан, 1.8 моно, коробкасы механика, 5 ступка, сөөк таза дейт, без вложения, биринчи хозяин экен. Баасы 210 миң сом. Номери 507 89 55 55. Там салон тартып, сиз эмес, салон. Жок, тартпай эле кой, болду, кет. Алып кал. Мерседес 210, 97 жылы чыккан, 3.2, Бишкек кабар, коробка автомат, баасы 4100 доллар, номери 550 24 38 88. Салону кара түстө, кожа, коробка автомат, люк бар. Passat B3, жылы кайсы? 89 жылы чыккан, объем 1.8, механика, 185 миң километр жүргөн, баасы 145 миң сом, номери 508 24 87 24. Audi A4 срочно сатылат дейт. Жылы 2003, 1.8 турбо, механика, 280 миң сом. Номери 707 25 95 95 деген номерде турат. Отуруштары. Коробкасы механика. Пробег канча болуп калды? Кимден? Билбейт. А, билбейт экен дейт. Универсал 1.8 турбинаны издегендер дагы көп. Правый руль, Volkswagen Polo, 2004, 1.4 автомат, баасы 250 миң сом, номери 505 56 54 56. Жабык экен, азыр артынан көрөбүз. Эшиктери, бампери, крылосы урулган же сыйылган жерлери жок. Экономичный деп издегендер болсо керек, чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. 124 срочно сатылат дейт. 94 жылы чыккан, объем 3.2, автомат, полный комплектация, баасы 3800 доллар, номери 509 99 48 84. Канча болуп атат болушу? 300 миңге берем, таза. Сомго эсептеген. Ооба, бүт комплектация бар, эшикке таза. Зыңкта. Дыбыдып. Тептиң кеттиң деген. Алган киши эмне кылыш керек? Иә. Алган киши. Алган киши айдаш керек. Жасай турган жер жок. Бир 500 сомго май куюп алып, үйүнө жетип алыш керек. Болду. Калганы ништяк. Зер. Калган акырын баштай береби, э? Болду. Мотор коробкасында мындай жумуш жок да, э? Жок, аларында жок. Үч эки автоматты деп издегендер көп. Баасында уктуңуздар, сомго эсептегенде 300 000 толук берем дейт. Состояниясы дагы жакшы экен. 3-2 Мерседес. Таза ешка дейт. Үстүндө люк дагы бар. Дагы бир 124, 86 жылы чыккан, объем 2.3. Коробкасы механика, баасы 200 000 сом, номери 703 709 013. Болушу канча болот экен? Охо. Кузовта шпаклевка жок дейт. Таза экен. Болушу канча? 180 000 сом дейт. Болушу. Mazda 6 седан, 2003 жылы чыккан. Объем 2, коробкасы механика. Автоматпы? Коробкасы автомат экен. Расход 7-8, баасы 300 000 сом. Номери 703 86 86 15. Пробег канча болуп калды? Пробег Пробег 270. 270 000. Үстүндө люк бар, ата мындай видке дагы, жүккө деген даяр багажник дагы бар экен. 300 000 сом дейт. Сүйлөшүп көрүңүздөр. Ушунун жанында дагы бир кара түстө Golf 3 жакшы абалда турат. Коробкасы механика. Пробег 107 000 километр жүрүптүр. 1.8 моно, 95 жылы чыккан. 185 000 сом. Номери 771 41 75 44. 210 Мерседес, 99 жылы чыккан. Объем 3. Коробкасы автомат. Мотору привозной басылыптыр. Коробкасы дагы басылган ба? Жаңы. Коробкасы дагы басылыптыр. Баасы 5200 доллар. Номери 703 81 88 00. Ошондо 3 куб бензинби же дизельби? Дизель, э? Турбинасы жок, э? TDI деп келет. Возможно, есть. Пробеги канча болуп калган? Жаңы мотордун пробег. Айтылган эмес да, э? Мерседес негизи юбкалары дагы жакшы экен. Дөңгөлөктөрү дагы айымчынын дөңгөлөктөрү, артыңкы отургучтары, чехолдор кийгизилген. Ушул Мерсти дагы көрсөңүздөр болот экен. Себеби состояниясы жакшы, крылосу же болбосо бамперинде урулган, сызылган жери жок. Кара түстө Golf 4, состояниясы жакшы экен. Жылы 2000 жылы чыккан, объем 2 механика, 270 000 сом. Номери 703 10 36 46. Коробкасы механика, 276 000 километр жүрүптүр.